аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын эл собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен көрөрман жана угарман, сиз түз эфирдеги Эл собол программасын көрүп баштадыңыз. Эфирди мен Айгерим Куатбекова алып баруудамын. Бул жолу биз Кыргызстанда энергиянын кайра жаралуучу булактарынын келечеги тууралуу сүйлөшөбүз. Белгилей кетсек, бул чыгарылышты ИСУР коомдук фонду демилгелеп колдоого алып жатат. Бүгүн биздин студиянын мейманы Соода өнөр жай палатасынын энергетика жана кайра жаралуучу энергия боюнча комитеттин төрайымы Кундуз Кырбашева. Кутман күнүңүз менен студияга кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Кыргызстанда ошо альтернативдүү энергия булактары өндүргөн энергиянын пайызы канчага жетти? Анан бул боюнча негизи абал кандай болуп турат учурда? Саламатсыздарбы? Негизи баягы угармандарга түшүнүктүү болуш үчүн энергиянын кайра жаралуу булактарына кайсы булактар кирет экенин негизи түшүндүрмө берип койсом, бул күн шамалдан алынган электр энергия жана суудан алынган электр энергия 30 мегаваттка чейин энергиянын кайра жаралуу булактарына деп кирет да. 30 мегаваттан ашкандан кийин салттуу энергетикага кирет. Себеби ооба суудагы бул жашыл энергетикага кирет, бирок чоң жана гэстерди салынып атканда кандайдыр бир экологиялык экспертизанын чыгышында бир өзүнүн кандайдыр бир кесепетин алып келгендиги үчүн ошондуктан жана чоң гэстер салынып атканда 30 мегаваттан ашкандан кийин ал салттуу энергетикага кирет. Энергиянын кайра жаралуу булагына деп кирбейт. Ошондуктан бизде баягы негизи эле билесиздер 90% ашыгы бул бизден суудан алынган генерация, электр энергия Кыргызстанда. Ошон үчүн баягы көп жактан, көп эксперт же кээ бир жактардан ушундай угуп калсаңыздар керек. Биз өзү эле Кыргызстан жашыл энергетика, энергиянын кайра жаралуу булактарынан алган энергетиканы өндүргөн мамлекетпиз деп ооба туура. Бирок көбүн эсе бул салттуу энергетикадабыз да биз. Энергиянын кайра жаралуу булактарын ошондой эле альтернативдүү энергетика деп дагы айтсак болот. Аны өнүктүрүүнүн кандай артыкчылыгы бар мамлекет үчүн? Бул өзүңүздөр көрүп атасыздар, эми баягы климаттын өзгөрүшү же болбосо суунун бир кандайдыр себептер менен биз баягы табиятка көп баягы мындай айта албайбыз да, табиятка бир 5 жылда мындай суу болушу керек же 10 жылда деген прогноздорду бере албагандыгыбыз үчүн альтернативдүү булактарын дагы өнүктүрүүнү кошо ала жүрүшүбүз керек да. Бул ошол эле жанагы кичи гэстердин санын көбөйтүү боюнча, шамал электр энергиясынан, күндөн алынган электр энергиянын да санын көбөйтүү боюнча. Мен 2017-жылы ушул жаңы ушул рынокко кирип атканда возобновляемый энергетика деп салттуу энергетикадан эмес, андан тышкары альтернативдүү булактарын негизи баягы мамлекеттик деңгээлде ошону колдоо иретинде ошол ассоциацияны түзгөндө негизи 3 гана компания бар болчу Кыргызстанда ушул альтернативдүү булактар менен иштегенчи. Анан ал убакта жанагы бажы алымдары дагы чоң эле, НДС төлөнчү. Анан көптөгөн баягы иш-чаралар болуп атты ошол жашыл энергетиканы колдоо боюнча, бирок чындыгында андай конкреттүү түрдө ошол бажы алымдарын алып салуу боюнча, ошол эле кошумча нарыкты алып салуу боюнча бир кадамдарды көргөн жокпуз да, конкреттүү шарттарды. Анан азыркы убакта мына бүгүнкү күндү алып көрсөк, 2025-жылды бул мамлекеттик деңгээлде, андан тышкары жанагы сыртка чыгып атканда да биздин өлкө башчыбыз сыртка чыгып атканда, официалдуу делегацияда сыртка чыгып атканда ушул боюнча сөзсүз түрдө бир вие боюнча, ушул жашыл энергетика боюнча жок дегенде бир келишим түзүп келинип атат. Бул деген ошол мамлекеттик деңгээлде колдоо жүрүп атат десек болот да. Бирок азыр чоң жумуш да калды да.
Себеби биздин ошол мыйзамдардагы бир катар өзгөртүүлөр да киргилип атпайбы ошол жашыл энергетиканы колдоо боюнча. Ошону дагы андан ары иштеп чыгышы, андан ары иштеп кетиши боюнча дагы көптөгөн жумуштар керек. Негизи ушу кайра жаралуучу энергия булактары Кыргызстандын энергия системасына кандай салым кошуп жатат? Мурдага салыштырганда кичине колдонуучулардын саны көбөйүп калганын айтып атпайсызбы? Бул канчалык кошо алат? Колдонуучулардын саны бир топ эле көбөйгөн. Бул жеке мисалы үчүн калктын санынан дагы көбөйгөнү мындай болуп атат да. Мисалы үчүн 10-15 жыл мурун биздин мисалы үчүн кичинекей чакты карасак, бир бир үйгө кирген болсок, чоң бир жана люстралар болот го, ошол бир конок үйдө эле болчу да, залда. Анан бир кичинекей холодильник, телевизор бизде мисалы үчүн мен өзүм региондон окуп чоңойгом, кечки 6-дан кийин иштечү. Бизде региондун нарында 6-дан кийин гана иштеп баштачу да. Болду, башка эч кандай деле мындай суроо талап, өтө көп энергияга суроо талап ошо менен бүтчү. Бүгүнкү күндө алып көрсөк, ар бир үйдө бир лампочка эмес, жок дегенде бир 3-4 лампочка күйгүзүлөт. Ар бир үйдө чоң холодильник, кээ бир үйлөрдө ошол стиральный машина, автомат, идиш жууган, кондиционер, жылуу полдор, андан тышкары биздин гаджеттер, ноутбуктар, телефондор, керек болсо машиналар зарядталат да. Андан тышкары көптөгөн ушул суроо талап чоң. Эгерде мурда бир үй бүлөгө 5 киловатт жеткен болсо саатына, бүгүнкү күндө 15-20 киловаттка чейин жетет бир үй бүлөнүн суроо талабы. Бул ошол негизи 3 эсе көбөйгөндүк да. Ошондуктан энергия системада аз дефицит. Мисалы үчүн 2022-2023 жылдары 3 миллиарддан ашык дефицит болсо, бүгүнкү күндө 4,5 миллиарддан ашык дефицит болду. Бул биздин энергетикалык көз карандысыздыкты дагы кесепетин алып келет да. Бул ушу менен токтоп калбайт. Бул дефицит дагы көбөйөт, импорт дагы көбөйөт. Ошондуктан өзүбүздүн генерацияны өндүрүп чыгуу үстүндө иштешибиз керек, колдошубуз керек, ишкерлерди колдошубуз керек. Ата мекендик ишкерлерди колдошубуз керек мамлекеттик деңгээлде. Ошол жагынан ошол түшүнүү менен кабыл алыш керек. Алар да кандай кыйынчылыктан башынан өткөзүп атат. Мисалы үчүн ошол энергетикага салынган инвестиция бул аябай чоң акча каражат. Бул деген $1,000,000 ашкан акча каражат. Кичикести салып аткан күндө делечи. Ошонун баардык жагынан негизи мамлекет ошол айрыкча биздин ата мекендик ишкерлер мамлекетке ишенип, алар барып алып бир чоң бир здание өзүнө үй салып алып же бир эме жыргап аткан жок да, же капиталды сыртка алып кетип аткан жок да. Ошо Кыргызстанга салымын кошом деп аткан өзүнүн ата мекендик ишкерлер айрыкча ошо энергетика жаатында айрыкча колдоого алышы керек деп эсептейм. Ошол эле учурда бул сиз айтып аткан альтернативдүү энергия булактарынын бир өзүнүн мүмкүнчүлүктөрү чектелген болобу? Мисалы канча бир өлчөмдө болсо бул салттууга өтүп кетип атканы, бул анын мүмкүнчүлүгү кайсы бир жерде токтогондон кабар береби же эмне үчүн мындай толук кандуу көз карандысыз боло албайбы? Мындайда жана кестер боюнча айтып атпаймынбы, 30 мегаваттан ашкандан кийин бул салттуу энергетика деп айтылат. Мен аталышын эле айтып атам да. Чоң кестерди да салыш керек. 30 мегаваттка чейин энергиянын кайра жаралуу булактарына кирет. Бизде ошо кайра жаралуучу энергия булактарын өнүктүрүүдө өлкөнүн кайсы аймактары мындай өзгөчө келечеги бар деп айтса болот? Негизи энергиянын кайра жаралуу булактары көбүнчө региондордо. Эми суу баардык аймактарда бар. Кыргызстандын баардык областына биз Кыргыз мамлекети негизи толук кантуу деп деле айтсам болот, 100% өзүбүздөн гана сууну өзүбүздөн чыгарабыз да, мөңгүлөрүбүздөн чыгат. Кошунан башка мамлекеттен агып келбейт дарыялар. Ошондуктан ошол мүмкүнчүлүктү дагы пайдаланып, бирок ушул именно сууну пайдаланып атканда, энергетикага, генерацияга пайдаланып атканда сөзсүз түрдө азык-түлүк коопсуздугу биринчи орунда турат. Себеби сууда, мисалы үчүн сугат иштерине пайдаланыш үчүн айыл чарба керектөөлөрүнө бир гана булак бар. Сиз суу менен гана сугара аласыз жерди.
Энергетикада энергияны суудан да алса болот, күндөн алса болот, шамалдан алса болот, альтернативдүү булактар бар. Ошондуктан азык түлүк коопсуздугу биринчи орунда турат. Ошон үчүн ГЭСтер салынып атканда эң биринчи жана кичи ГЭСтер салынып атканда экологиялык экспертиза же болбосо Минсельхоздон өзүнүн водный департамент көптөгөн кагаздарды алып атканда бул туура эле иш. Себеби ал ГЭС 20 жыл, 25 жыл иштечү ГЭС да, ошондуктан ошону алдын ала азыртан бир 3-4 ай чуркап документтерин туура бүтүргөнгө аракет жасашы керек биздин атамекен кишилер. Күн энергиясы боюнча кандай бири долбоорлор ишке кирип атат, ишке ашырылып атат? Эми көп нерсе ошол Баткен, анан Ысык көл областында күн станциялары боюнча ири долбоорлорго кол коюлган, келишимдерге кол коюлган министрлер кабинетинин төрагасы менен. Ошонун үстүндө азыр көптөгөн иштер жүрүп атат. Ал ишке кирсе, мисалы, кандай артыкчылыктарды берет? Бул ошол эле аймакка эң биринчи дефицит, бизде жана дефицит деп айтпадымбы, 4,5 миллиард сааттан ашык электр энергия бүгүнкү күнгө дефицит. Дефицитти жабабыз, энергетикалык көз карандысызга жетебиз, кандайдыр бир пайызда болсо дагы. Андан ары ушу менен эле токтоп калбайт да биздин энергияга болгон суроо талап. Калктын саны өсүп атат, суроо талап өсүп атат. Ошону кийинкиге жапканга, ошол жок дегенде өзүбүздүн дефицитти жаап турганга, анан ашыкчасы болуп калса, бизде Каса-1000 деген долбоор бар, билесиз, электр энергияны импорттоо боюнча. Ошого кошулуп, Кыргызстан ушул жашыл энергетиканы импорттогон өлкөгө айланууга дагы бир кадам. Бул эки аймак тандалып алынганына эмне негиз болду эле? Көл менен Баткен ошол күн энергиясы боюнча. Ошол күн өстү да. Күн өстү болгондо. Күн өстү болгондо. Ошол күн энергиясынын өнүгүшүндө мындай бир тоскоолдуктар барбы? Тоскоолдуктар болгон мурун. Аябай эле чоң тоскоолдуктар болгон. Ошонун үстүндө жана айттым го, баягы ассоциациянын төрайымы болуп турганда көптөгөн жумуштарды аткардык. 80 код наименования ТНВД жана сырттан келип аткан жабдуулар, ошол күн, шамал, кичи ГЭСтердин келип атканда ошо НДСти бошотуу боюнча биз иштерди алып бардык дагы. Ошонун үстүнөн жанагы кошумча салык деп коет, НДС бошотулган. Андан тышкары бажы алымдары бошотулган. Эң башкысы эле ошол негизи бул президенттин эрки азыр ошол президенттин жүргүзүп аткан саясатынын негизинде колдоо болуп атат да. Бирок кандайдыр бир деңгээлде ылдый жакка түшкөндө кээ бир түшүнбөгөн мамлекеттик кызматкерлер тарабынан дагы түшүнбөстүктөр болуп, аны эми түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Эми Кудайга шүгүр азыр баардык тараптан колдоо болуп, мындай иштер жакшы жүрүп атат десек болот. Ал эми мындай шамалдан алыш үчүн шамал ресурстары Кыргызстанда жетиштүү элеби? Шамал ресурстары негизи спутниктен алынган маалыматтар боюнча жетиштүү эле, бирок өзү ошол шамал станцияларын куруу боюнча негизги протоколдор бар. Бул ошо 6-9 ай, 12 айдын ичинде 4 мезгил, Кыргызстанда 4 мезгил болгондуктан, ошо 4 мезгилде кандай шамалдын коммерческий ветер деп коет да, кайсы бийиктикте, кандай ылдамдыкта согуурун аныктап чыгып, анан ошого жараша жана шамал мамычалары орнотулат да. Бул дагы бир жумушту талап кылынат, акча каражаты, ошол эле изилдөөлөр боюнча. Эми бул Союз учурунда деле изилденген эмес, Союз таркагандан кийин деле изилденген эмес. Ошондуктан азыр ошол шамал энергетикасына инвестиция салам деген инвесторлор өзүлөрүнүн акча каражатын салып изилдеп атышат да. Азырынча Кыргызстанда шамал станциялары жок, Шамал станциялары Ысык көл областында, Тоң районундагы Ак өлөң дегенде ошол бир мамыча орнотулган. Бул 100 киловаттык кичинекей өзүбүздүн инженерлер баягы жанагы механический частын иштеп чыгып, анан основной жанагы берки управляемый компьютерлор менен аны импорттоп алып келип иштетип атышат. Андан тышкары дагы чоң 1 мегаваттык оборудованиядан 3 мегаваттка чейин кирди. Аны дагы иштеп атышат. Эми сиздер түшүнүшүңүздөр керек, бул баягы жаңы салынып аткандыктан, баягы жаңы жолду ачкан компания үчүн өтө эле мындай кыйынчылыктар менен салынат.
себеби ошол эле логистика алып келүүсү, жолун кандай алып келет, анан салынып атканда дагы ошол компаниялар бизде өзүбүздө жетиштүү спецтехника болбогондуктан казактардан арендага алып келишет. Анан жана бетондун маркасы, атайын темирлер ал Кыргызстанда сатылбайт, жасалбайт. Аны дагы кошуна мамлекеттерден алып келишет. Ошонун үстүндө баягы жаңы эле бир проблеманы чечтим дейин десең, кийинки проблемасы чыгып калат. Анын үстүндө иштеп, кээ бирде ошол жака дагы мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизгенин күтүшүп, жана архитектура агызы дейт. Ошол көптөгөн жаңы кадамдар менен баягы биринчи первопроходцу болгондуктан ошондой иштер менен азыр алек болуп атышат. Ушу кайра жаралуучу энергия секторунда ишканаларга болобу, жеке адамдарга мындай кандай колдоо чаралары бар? Жанакы сиз айткан бажыдагы алып салуулардан башка дагы кандай чаралар бар? Эгерде ошондой кичи гэстерди салуу боюнча же болбосо күн шамал станцияларын салуу боюнча угармандарда же азыркы болочок биздин жаш инвесторлорубузда ошондой бир суроолору болгон болсо, Кыргыз Республикасынын Соода өнөр жай палатасынын энергетика комитетине кайрылса, биз ошол жактан кененирээк презентация жасап түшүндүрүп бергенге аракет жасайбыз да. Кандай колдоолорду алыш мүмкүн алар же кимдерге мындай басымдуу жардамдар болушу мүмкүн? Колдоолор ошол салыктардан бошотулат, бажы алымдарынан бошотулат. Анан жергиликтүү эл менен иштегенде, жергиликтүү ошол жерди трансформация кылганда дагы биз ошол боюнча кандай бизде мыйзамдар иштейт, мыйзам актылары, укуктук ченемдик актылар боюнча трансформация болуп атканда кандай иштерди жүргүзүлөт, ошол эле археологиялык изилдөөлөр, кайсы министерстволор менен иш алып барат, ошол боюнча бул аябагандай чоң маалыматты камтыйт. Аны мен мисалы үчүн эфирде дагы 1 сааттын ичинде дагы түшүндүрүп берүү кыйын болот деп эсептейм. Ошондуктан ошол мисалы үчүн азыр биз точечно эгерде алып караган болсок, ошол биздин болочок инвесторлорго түшүндүрүү иштери ошол биздин Соода өнөр жай палатасынын алкагында жана Кыргыз Республикасынын энергиянын кайра жаралуу булактар ассоциациясынын алкагында дагы биз аябай кенен информационный түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз да. Негизи муну колдонуп жүргөндөрдөн көбүрөөк бүлгү катары көрүп, ошону аркасынан ээрчиген учурлар көбүрөөк кездешет болуш керек биздечи. Анан сиздердин мисалыңыздарда, мисалы региондордо мындай булактарды алып пайдаланган бир мындай үлгү болчу кайсыл мисалдарды айта аласыз? Мен мындай деп айта алам да, эгерде сиз инвестициялык тараптан мага суроо берип аткан болсоңуз, как инвестор будущее ошол жашыл энергетикага инвестиция салам, ошону курам деп аткан угармандар үчүн суроо берип аткан болсоңуз, мен айтат элем, бул аябагандай мындай кыйын жол да. Бул энергетика өзү стратегиялык объектилер болгондуктан бир топ жумуш жүргүзгөнгө негизи туура келет. Эгерде колдонуучу тараптан суроо берип аткан болсоңуз, как обычный эле биздин мамлекеттик жарандар болсо, бул энергияны өндүргөн станциялар бул биздин улуттук электр тармактарга кошулуп, ошол жактан эле бөлүнүп кете берет. Аны колдоочулар өзүлөрү деле, колдонуучулар сезбейт. Ал генерациянын общийинен кетет да. Эгерде жанагы өзүнүн колдоном деп 5, 10, 15 киловаттык күн станциясын өзүнүн чатырчасына коюп колдонуп аткан болгон болсо, бул боюнча негизи былтыр март айында өкмөттүк акселерациянын алкагында ушул жеке жарандар ушул күн панелдерин өзүмө гана колдонгонго, башка жакка сатпайм, эч жака бербейм, мен өзүм гана колдоном десе, 60 квадрат метр чарчы чатырчага 15 киловаттка чейин эч уруксаат кагаздары жок орнотуп өзүнө колдоно берсе болот.
Буга жана чакан конок үйүн, мейманкана иштеткендер дагы кирип калабы же бул жеке физикалык эле жактар болуп калышы? Эгерде ошол чатырчаларыңыздарга күн панелдерин коюп өзүм гана колдоном десеңиз, эч жака сатпайм десеңиз, колдоно берсеңиз болот. Бирок сиз аны баягы ашыкча болот, менде ашыгыраак генерация жасайм, мен аны общий сетке берип сатам десеңиз, бул жакта кичине башкача оюндун эрежелери, буякта баягы коммерциялык, финансылык отчет уже бул баягы жеке ишкерлик болуп кетет да. Ошондуктан ал жакта кичине башкачараак правилалар бар. Негизи көбүрөөк ошо энергияны сарптаган, көбүрөөк колдонуу талап кылган жерлерде бул энергиянын булактарына өтүү сунуш эле эмес, бир мындай муктаждык да болсо керек. Көбүнчө муну ишкерлер, ишканалар мындай өтүп жатышат да, туурабы? Туура, азыркы күндө мына сиздердин дагы жааматтык медиа деп атыңыздар жакшы экен, ошондой жааматтык коом болуп, ошол жанагы коммерциялык ишкерлер биригип бирдиктүү бир ошол станцияларды салып, анан ошол жактан колдонуу ниетинде иштер жүрүп атат да. Бул боюнча негизи жакшы үлгү катары ошол эле Германияда ошондой жааматтык коомдор бар, түзүп өзүлөрү бир консолидация сил деп коет, ошо консолидация болушуп, биригишип бир станцияларды салынышып, анан өзүнүн жанагы заводдорунда, фабрикаларында, цехтеринде жашыл энергиядан алынган энергияны колдонушат дагы. Анан чыгарган продукциясында, этикеткасында бул продукция жашыл энергетикадан алынган деп эмблемасы коюлуп, ал артыкчылыктуу экспорт кылганга, ошол эле кардарлар үчүн дагы артыкчылыктуу позицияда болот да. Ошо өлкө келечекте энергиянын кайра жаралуу булактарынан толугу менен өтө алабы? Бул канчалык мүмкүн? Мүмкүн эми ошол эң башкысы баягы жакшы шарт түзүлгөндө, жакшы пландар болгондо, негизи сценарийлер иштелип чыгыш керек. Көп эле ошо энергетикага инвестиция салам деген, жашыл энергетикага инвестиция салам деген инвесторлордун, финансылык жанагы акча каражаттарын бөлгөн финансылык институттардын баарын эле суроо талабы бир. Бул биздин энергетиканын сценарийин көрүшү керек да. 5 жылда, 10 жылда, 15 жылда, 25 жылда Кыргызстан кайсы багытты алат, артыкчылыкты кайсыга берет, анан кайсы төлөмдөрдү биринчи очередь деп коелучу, ошону аткара алат. Ошонун баардыгы эми бул макроэкономикалык биздин өзүбүздүн экономикалык абалыбызды карайт, инвестициялык индексти карайт. Негизи көптөгөн факторлордун совокупности биригип келип туруп, анан ошол жака өтүүгө, инвестиция салууга алар да ошентип акча каражатты бөлүшөт да. Муну мындай тездетиш үчүн учурда мындай сөзсүз түрдө кандай иштер жасалыш керек деп ойлойсуз? Мындай кандай технологиялар же инновациялар бул процессти тездеткенге жардам берет? Эми биз Кыргызстан велосипедди ойлоп таап, бизге анын кереги жок. Технологияларды, жаңы чыгып аткан технологиянын баарын эле алыс барбай эле кошуна мамлекет Кытайда баары өнүгүп өскөн. Биз бияка жаңы технологиялык завод ачкан күндө деле 5 жылдан кийин ал заводубуз моралдык түрдө эскирип калат. Себеби Кытайлар күндөн күнгө улам жаңы кубаттуулугу дагы, баасы дагы арзан болуп, улам жаңы технологияларды сунуштап атат дүйнөлүк рынокач. Ошондуктан бизде ал ошол жашыл энергетикага өтүү боюнча эң жакшы шарттарды гана түзүш керек да. Баягы гүлдү деле бир өстүрүп атканда бир жакшы топурагын жакшылап карайсыз да. Ошол шарт деген сыяктуу жакшы преференциялар, льготалар, колдоолор, айрыкча мындай да, инвестициялык индекс, анан экономикалык жакты кантип карашат алар. Эң биринчи ошол биздеги болуп аткан окуяларга мамлекет ошол жеке ишкерлерди кандай колдоп атат, бизнести кандай колдоп атат, ошонун негизинде алар өзүлөрүнүн аналитикалык борборлору, ошол агентстволору бар, ошону менен иш алып барып, анан ошондон гана маалымат алышат.
Анан ошонун негизинде чоң акча каражаттар бөлүнөт да. Негизи алгач биз өзүбүздөгү ошо дефицитти биринчи орунда жаап, андан кийин ошо экспорттоого өтсөк болот деп айтып атпайбызбы? Анан ошо коңшу өлкөлөргө жашыл энергияны экспорттоодо бизде мындай кандай деп баалайсыз бизде келечекте? Коңшу өлкөлөрдүн өзүндө деле азыр жетишсиз болуп атат энергия. Алар дагы ушунун үстүндө катуу иштеп атышат. Ушул жашыл энергетиканы, негизи энергияны өнүгүүнүн жаңы булактарын да издеп атышат. Ошондуктан негизи менин өзүм партнерлорум баягы иштеп жүргөн баягы тажрыйба дейличи, опыт сүйлөшкөндө сырттан алам да көбүнчө. Ошол эле Казакстандагы, Өзбекстандагы, Германиядагы башка мамлекеттин ошол эксперттери менен аябай баарлашып турабыз. Баардыгы азыр бүткүл дүйнө жүзү ушул энергиянын жаңы, таза, арзан булактарын издеп атышат. Демек бизде мындай шарттарды аткарган болсок, бул жакта келечек жакшы эле болот деп ойлойсуз? Биздин келечегибиз чоң, потенциал аябай чоң бизде Кыргызстанда. Ошону аз дагы бир европалык бир чоң компаниянын исследование группасында бармын. Негизи түшүнүү иштерин региондорго жүргүзүш керек да. Кыргыз тилинде, өзүбүздүн тилде. Анан мен азыр көбүнчө баягы өзүмдөн да байкап калам да, профессионалдуу тилде эмес, жалпак тилде түшүндүрүүгө аракет жасап жүрөм. Ошонун үстүндө иштеп атам. Аналогичный примерлерди келтиргенге ошондуктан ошонун үстүндө дагы иш алып барабыз деп ойлойм. Бизге бөлүнгөн да убакыт соңуна чыгып келатат. Ошо эфир соңунда сиз айтып аткан ошо региондогулар, негизи эле ишкерлер болобу, өндүрүш тармагындагы жарандар ошо жашыл энергетика боюнча эмнелерди билиш керек экенин жыйынтыктап айтып койсоңуз. Негизи бизден жашыл энергетикага өтүү бул дүйнөлүк тренд. Бара биз баягы экологиялык таза энергияга басым жасайбыз. Ошондуктан мен биздин өсүп келе жаткан келечекте мундагы кыздар, балдарыбызга айтат элем, бул теманы дагы жакшылап окуп, түшүнүп, ошо менен баарыбыз бирдиктүү негизи иш алып барганыбыз жакшы болот. Бул жашыл энергетика жалгыз эле бир Кыргызстанда бир 20 адамга керек деген тема эмес. Муну баарыбыз билип, түшүнүп, негизи кийин бара баягы энергия дагы бул товар экенине баягы ынанып, ошону саясатташтырбай, ошонун үстүндө иш алып барышыбыз керек деп эсептейм. Анан дайыма эле мунун артыкчылыктуу багыттарын көп айтабыз, кандай мүмкүнчүлүктөрдү, кандай пайданы берет экенин. Сиз дагы айтып койсоңуз болот, ошо эмне үчүн жашыл энергетика бизде керек, эмнеге бул дүйнөлүк тренд болуп атат, ошол учурда мындай жалпак тилде. Алыс барбайлы Бишкек шаарындагы ышты карайлычы. Бул бизге кандай жалгыз эле биздин ден соолугубузду гана албастан келе баягы кичинекей балдарыбыздын мыркайларыбызда баары аллергик болуп атат. Аябай көптөгөн жашыл энергетикага өтүү бул өзү мультипликативдүү эффектини берет да. Бул таза аба, таза ден соолугубуз, акчаны үнөмдөгөнүбүз, ошол эле больницаларга барбаганыбыз. Андан тышкары ошол жашап аткан жерибиздеги биздин соопчулугубуз да, аны булгабаганыбыз. Себеби экологиянын өзүнүн чек арасы жок. Мисалы үчүн Бишкектеги аба булганып атканы кийин Кантка да жетет, Сокулукка да жетет. Мына мурда тиги Асанбай 12 микрорайондун абасы таза дечи элек, азыр аяка да жетти. Бул негизи экологиянын чек арасы жок дегеним, мисалы үчүн бир кайсы бир мамлекетте аба бузулуп аткан болсо, ал тиги Казакстандын чек арасына жетип туруп анан бул жок, бул Казакстан экен деп кайра артка кайтпайт да. Ошондуктан бул баарыбыздын жер планетасында жашап аткан жарандардын баарыбыздын милдетибиз. Чоң рахмат сизге убактыңызды бөлүп угармандарга ушундай пайдалуу, кызыктуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Эл Собол программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу биз Кыргызстандагы энергиянын кайра жаралуучу булактарынын келечектери тууралуу сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда
Соода өнөр жай палатасынын энергетика жана кайра жаралуучу энергия боюнча комитеттин төрайымы Кундуз Кырбашева болду. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын эл собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.